Gün murun tiyişti organlar tarafından undun birinci jana ekinci sortuna belgülü bir bağ koyulup atayın buyruktun negizinde bekitilgen. Buğa layık bardık azık tülük satuucu jaylarda. Bazarlarda bekitilgen bağ saktalışı abzel. Eğer satuucular özü kağlağan narktı koyup kımbat bağda satıp jatkan uçur bay kalsa jarandar tez arada jergiliktüü bilik organdarına je hukuk korgo organdarına bildirüü jazasa olot. Biz negizi gün sayın gözömölge alıp baykoo jürgüzü otabız. Adan erteng menen jana 3 fakty тууралуу маалымат белгилүү болгондон кийин биз дагы бир сыйра чоң соода тармактарынын ээлери менен буудай ун чыгаруучу компаниялар менен мамлекеттик банктар менен бир сыйра сүйлөшүүлөрдү жүргүздүк. Дайыр жолу тастыкталды, жетиштүү көлөмдөр бар. Болушунча мына дагы кошумча резерв камсызданганга аракет кылабыз деп соода тармактары айтты. Мониторинг жүргүзүп, бүгүнкү күндө бүт эле региондордо акыбал тынч, запастардын баары, көлөмдөрдүн баары жетиштүү, азык-түлүктөргө баалардын баары туруктуу. Мындай өтө анча-мынча өсүштөр бар, бирок мындай кескин түрдө спекуляция фактылары же кескин түрдө өсүү фактылары жок. Түзүлгөн кырдаалга байланыштуу базарларда дүрбөлөңгө түшкөн адамдардын агымы көбөйүп, азык-түлүктөрдүн баалары кайрадан көтөрүлүп кетти деген маалыматтар чындыкка дал келбейт. Бул тууралуу Борбор калаадагы Аламүдүн базарынын жетекчисинин орун басары Замирбек Узакбаев билдирди. Ал кардарларды жөнү жок чуу көтөрбөгөнгө чакырып, азык-түлүктүн запасы кампаларда жетиштүү жыйналганын айтып, товарларга болгон нарк мурдагы эле баада сакталат деп кошумчалады. Баа туруктуу. Mana antimonopoliyadan dağı, GKM'dan dağı, hakimiyattan, büt strukturadan gelip çoğu samimiyetle işte otağız. Bugün de gelişti, jurnalistleri de gelip otağız. Soğudağa göz ömeli cürgüzü otağız. Bari turuktu, tınç, pakaba alacak şöyle. Düz yetiştü, sklattarda toltrale turat yetişti, uje. Элдин деле басымы аз, тынч, баянкүдөй скопление жок. Айрым сатуучулардын айтымында сапаты жакшы, арзан продукту алуудан кардарлар өзлөрү баш тартып, кымбатына качырышат. Май кымбаттаган жок, 330 турат. Ал эжесер май десе бир майды түшүнөсүңөр. Мына 330 турат менде, кимиң алып атасыңар? Албай атасыңар? 70 сомдон май турат, кимиң алып атасыңар? Жок, биз ушу кымбат майды жейбиз деп атасыңар. Мына 70 сомдон турат, алгылачы гана ке. 330'dan май турат 5 литр. Ким алып атат? Российский май, высший сорт май. Ким алып атат? Албай атасыңар? Мынаке, мен 450 күн мына келип атат. Азыр алам десем, бирөө жок, мен аны албайм, ал жарабайт. Казакстанда 1450 күнү бар, албайсам эмне? Озда тыгасың ба? Мына азыр айгердин берейин десем, жок. Мага 1600 күн таап бер дейт. Борбор калаадагы дарыканаларда болсо кезекте турган жарандардын саны арбын. Бирок бардык дарыканалар бет каптардын бир даанасын 10 сомдон ашырбай сатып жатканын байкадык. 10 сомдон деп атат, эми рахмат деп атам, анан 25 сом деген эмне уят. 3 маска алдым, мына моундай эме экен. Спирт. Эми жакшы эле болот дейм, баягы кымбатка караганда арзаныраак эле жакшы дейм. Дары дармегин убагында жеткизип берип турса, элдер алса, анан элдерге айтат элек, өзүңөр сак болгула. Дарыкананын кызматкерлеринин айтымына караганда, бир адамга 3 бет каптан ашык сатууга тыюу салынган. Маска бар. 10 сомдон ар бир кишиге деген 3-төн берип атабыз. Бул маскалар баягы бизде тигилген маскалар бар? Жок, бул Минздравтан келген маскалар. Минздравтан келген маскалар. Минздравтан келген. Жетиштүүлөбү? Ну, по-моему, жетиштүү. Мына бүгүн аптекага 1000 штукту берди. Ал эми Кыргызстанда өндүрүлүп жаткан бет каптар 4 кабаттуу. Анан дагы сапаты эң жогорку. Аны өндүрүп жаткан ишканага өкмөт тарабынан кыйла жеңилдиктер жана керектүү жардамдар көрсөтүлүп жатат. Мисалга, продукцияга уруксат берилүүчү документтер тез арада бүткөрүлүп, кошумча чийкизат сатып алууга каражат жагынан жеңилдетилген насыя бөлүп берүү иштери жүргүзүлгөн. Бүгүнтөн баштап бул бет каптар бул жактагы Бишкектеги фарм компаниялар менен келишимдерди түзүп, биринчи партияларын таратып башташ керек. Менин оюмча толук кандуу эртеңки күндөн баштап мындай туруктуу аптекаларга бул бет каптар коюлуп баштайт. Өкмөттүн чечими менен азык-түлүктүн 11 түрүнө бааны көтөрүүгө чектөө киргизилген. Кырдаалга байланыштуу монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттиги жана агенттиктин аймактык бөлүмдөрү жер жерлерде бардык азык-түлүк товарларынын бааларына анализдерди жүргүзүп, нарктын көтөрүлүп кетпөөсүнө тыкыр көзөмөл жүргүзүүдө. Азыркы учурда биздин дагы ошол жер жерлерде бөлүмдөрүбүз борбордук аппаратта ошо социалдык маанилүү продуктулардын башка түрлөрүнө да азыркы учурда баалар иштели, бүгүнкү күнгө бүгүн ошо кечке чейин дагы 5-6 түрүнө коюп бүтөбүз. Бул деген эт,
баягы нан, макарон азыктары, суу майы, жумуртка жана башкалары коюбуз. Бүгүн бааларды койсок, алар да биз ошо жергиликтүү бийлик, базар, ошол соода түйүндөрүнө жеткиребиз, подрос биз. Анан бул эми кийин ошол анык баалар койгондон кийин биз деген дагы ошол алардын аткарылышы боюнча да мондай такай көзөмөл жүргүзүп атабыз. Монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттиги дагы бир ирет эскертет. Азык-түлүк товарларына коюлган бааны соодагерлер сөзсүз түрдө карманып, андан ашырып болсо керек. Эгер мыйзам бузган учурлар катталса, андан аркы ишти экономикалык кылмыш менен күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматы карап, сотко чейинки кылмыш ишин козгоп, 20 миңден 30 миң сомго чейин айыпка тартат. Айдар Темиралиев, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.